Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Биздин Байкебиз каналынын көрүүчүлөрү, бүгүн число 10-август 2025-жыл, Ош унаа базарындабыз, туугандар. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, бул видеобузда ушул Делфин, Спринтер, чоң машина, гиганттар, КамАЗдар, буюрса, колдон келишинче тартып чыгарабыз, туугандар. Мына лайктардан басып, колдоо иретинде бизге катталып коюңуздар. Буюрса, сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Спринтер 315 дейт, бирок акчасы 12 000 доллар дейт, 12 000 доллар дейт. Телефон номерлер. Мурунку базарда тартып чыгардык элек, суроо талап көп болду, көбүрөөк тарткыла дегендей. Мына, туугандар, буюрса, ишибизди баштадык. Колдоо иретинде лайктардан басып, катталып коюңуздар. Кийинки Спринтер автомат дейт, 2008, 2.2 объем, телефон номерлер. Таксыр, баасы канча экен бунун? 18 000 АКШ доллар. Мына бул жак базар, бул жак ремонт боло элек, эми болуп атат. Наркы базар уже аяк толук бүткөн. Бул жак буюрса эми ремонт болуп атат. Кийинки мынабыз автомат, 2008 экен жылы. 515 марка, 2008, телефон номерлер. Баасы канча экен, ака? 19. 19 000 АКШ доллар. Мынау Спринтер, туугандар. Охо. Цена 750 000, телефон номерлер 76 менен 07 12 22, 2001 экен жылы, 2.2 объем. Телефон номер күчтүү го, 666 дейт. Кийинки 2005, бирок бунун акчасы жазылбаптыр. Акчасы жазылгандарды чыгарабыз, көп убакыт көрбөй. Акчасы бул да жазылбаптыр, бирок номерин жазып коер эдим, туугандар. Кимге кызык болсо, чалып сурап коерсуздар. Спринтер 90 экен жылы, 3.9 объем, 10-11 расход, телефон номерлер 58 менен 80, 38, 83 экен. Бас канча экен? Ассаламу алейкум, жакшысызбы? 600 000 кеми бар деп. 600 000 кеми бар, а? Иши жокпу? Эмне иши бар? Иши майда чүйдө. Майда чүйдө, а? Дөңгөлөктөр дагы жакшы болду экен. Жакшы кылып берди. Бул марка канча болуп калат? А? Марка канча бул? Мерседес 709. 709, а? 709 деген маркада. Ана, туугандар, кийинки мына ушундай болгон чоң КамАЗ. Азыр эми элчи маалымат кагаздары 2003, 6.4 объем экен. Ценасы 26 000 доллар, телефон номерлер 76 менен 79, 66, 99 экен. Бул ошондо, Атего экен, а? Атего деген. Вообще сонун. Кийинки Дельфин. Өмүштесең, өмүштүн баары карайт дейт. Бул Дельфин номери эле бар экен, а? 95 менен 558. Калган канча? Сиз коюңузчу. 558, 558. Жыл 2008 бе? 2008, 2 2. 2 2. Бунун баасы канча болду, ака? 20. 20 000. Бул линиясы барбы, жокпу? Линия жок. Бул өзү, а? Только заказ. Только заказ. Салондар. А, болду, азыр ичине киреличи. Я бисмилла. Охо, ака. Эзип коюпсуз го, а? Заказга даяр экен, а? Мына, туугандар. 8, 12, 15 орундуу экен. Мына. Салонду эзип тур ама. Тазалап, таптаза экен. Болду, ака. Соодаңыз берсин. А, чыктыңыз уже. Чыктыңыз, чыктыңыз, а? Бунун баасы жазылбаптыр. Жазылбаптыр бул дагы. 450 000 дейт. 2000 жылы, 2.9 объем, 8-10 расход, телефон номерлер 75 менен 00 22 56 деген. Мына, туугандар, көрүңүздөрчү, баасы 450 000 жазылган. Спринтер. Мынау салон мынакей. Көрө бересиздер. Бул дагы 818 деген маркадагы, 2006 экен жылы, 4.3 объем дейт. Телефон номерлер мына, туугандар, 90 менен 25 35 30, ал эми кийинкиси 59 менен 00 59 52. 25 000 АКШ доллар дейт. Кимге кызык болсо, чалып сурай бересиздер. Кийинки Спринтер, 96 экен жылы, 16 17 расход, 4 обмен бар дейт. Телефон номерлер. Баасы канча экен бунун? 800 000 кеми бар. Алмаш жолдор эми бар деп койдум. Аха, болду, айтып койдум. Айтып койдум. Жеңил машинага обмен бар экен. Кызыккандар чалыңыздар. Болду, ака. Соодаңыздар берсин, ака. Кийинки Спринтер Гигант, 95 жылы, 4 объем, 14 18 расход, механика, телефон номерлер. Баасы канча, ака, бул? 900. Бул 811 деген марка экен, а? 900. Кара мотор. Бул канча жүк көтөрөт? Буmu? Көтөрөт. 8 тонна көтөрөт. 8 көтөрөт, а? Жакшы экен, а? Базар багылды канча берет, ака? Базар пока сурап коюшчу, ал эми nima кылганын. Жакшы элек, а? Кама сурашып. Соодаңыз берсин. Эмне иши бар же иши жокпу? Жок, жогалышылар ушу бу. 824 маркада, телефон номерин жазып коюптур. А, ютубка чыгарабыз. Соодаңыздар берсин. Булардын номери, баасы бирок жазылбаптыр. 410 000. 97, 2.9 объем, телефон номерлер. Спринтердин бунун баасын жазбаптыр. Тартып койдум. Мынаны тарттым, тарттым. Жазбаптыр. Ооба. 2005, 2.7 объем, 690 000, телефон номерлер. Кийинки 814 маркадагы Гигант, баасы 15 000 доллар. Котелдер мынаны кошуп коеюнбу? 2020 экен, а? Баасы канча? 1 200 000 дейт. Телефон номерлер 70 51 менен 70 77 85. Келгенде бир ай болуптур. Үстүндө багажниги бар, туугандар. Нарашкасы жок экен. Автомат коробка. Ана, кызык болсо, чалыңыздар. Болду, аке, соодаңыз берсин, ака. Кайсы каналдан көрөбүз? Байкежи деген ютуб каналдан көрөсүздөр. Ооба, 2005, 4,3 объем, 21 000 доллар, 705 менен 82 82 36. Бүгүн камаздар жок го. Сапог деп коелу эле, 92-жылы, 2,9 объем, телефон номерлер. Баасы канча экен, ака? Канча? 220 000. Болду, ака. Болду, без сортировка. Баасы 500 000 дейт. Телефон номер 98 менен 91 87 77, 2004 экен жылы. Булардын баасы мына жазылып тур. Автоматтык, 2020, 2,2 объем. Телефон номерлер, баасы 20 000 АКШ доллар дейт. Бүгүн камаздар жок го. Мурунку базарда камаздар көп келди эле. Туугандар, мына ушинтип буюрса, мынау 2010 экен жылы, телефон номерлер 500 менен 91 08 20, 2,2 объем. 1600 доллар дейт же 16 000 доллар бул. Баасы 16 000би? 16 000. Ана, ошону айтам да, 1600 деп жазылып калыптыр. Мойка. Көпчүлүгү жазылып калыптыр. Баалары жазылып калыптыр. Туугандар, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк, комментарий жазып коюңуздар. Анча мынча кемчилик болсо, туура түшүнөсүздөр деген жакшы ойдобуз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.